Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты Аравандын Төө Моюн айылдык аймагынан баштайт экенбиз. Төө Моюндан бүгүнкү чыгарылышта ушул таза дыйкандын колунда жаштайынан бери тапталган, абылыбызда турган кара кашка жоон жолпусунан келген чоң бийик аттын сиздерге маалыматын беребиз. Аттын ээси Айтар акадан мен бир толугураак маалыматты алайын. Эгерде ат жакса, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот, достор. Мынакей, бүгүнкү чыгарылышты сиздер менен биргеликте чогуу баштайбыз анда. Айтар ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, жакшы. Тынчсызбы? Тынч, Кудайга. Аттын бир Төө Моюндагы өзү дагы бир алдыңкы аттардын бири окшойт экен, а? Кудай кааласа, бир сандыкка катылганы чыгат экен. Кең көрүшүп коелу. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Кара кашка жаныбар ака, аттын биринчи эле кайманатын айтып турган сүйлөшпөйлү, кандай дейсиз? Тайсон деп койдук. Тайсон деп койдуңуздар. Машалла, жоон жолпусунан келген Тайсон кайманатындагы Бирок кел. бою чоң кара кашканын маалыматын жеткизебиз. Эми, Айтар ака, аттын мүнөздөмөсүн бир чекеден айтып баштайлы, а? Биринчи аттын, ака, жашын айтың. Жашы 4 жашар, Кудай кааласа. 4 жашар азыркы учурда, а? Азыр учурда 4. 4 жашар, жазга буюрса, 5 жашар. Машалла, мына. Бул ат эми кандай, сиздиге жаштайында келдиби, Айтар ака? Жаш малда келген. Жаштайында келген. Ушундан бери өзүңүз кол бала карайсыз. Бастыра бер атты, бастыра бер, багырма. Кол бала өзүңүз карайсыз. Машалла, мына, достор. Бер, кайтара бер. Породасы тууралуу кандай маалыматтарды билесиз, ака? Породасы ошо российский да, ошо Россиядан келген. Россиядан келген. Документтери баары барбы же кандай? Документ жок. Документ жок, а? Жакшы. Аттын жеп-ичи, ден соолугу кандай, ака? Ден соолугуна жооппу? Кудай кааласа, жайында. Баары жакшы. Атты минип суутуп баштадыңызбы? Yo, жакшы суут эле, биз суут эле. Сууту келе элек. Келе. Төрт казыгы таза. Таш бар экен. Таза. Төрт казыгы таза. Таза, Кудай кааласа. Мүнөзү кармаганга жоош деп коем, а? Жоош. Жоошпу? Чоң жаныбар. Бою дагы, бою, ака, канча чыгышы мүмкүн? Давай, жаныбар, чамалап көрөйүнчү. Так. Ат бирок менен бийик экен да. Менен бийик. 70 плюс дейби? 1,70тин үстү чыгып келет, чыгат экен өзү. 70ине жооп берем дең, а? Жооп берем 70. Жакшы. Атты эми улакка чаптыңызбы, ака? Улагы кандай деп айтасыз бул аттын? Кам чабуу. Улак көрө элек ончо дең, а? Көрө элек. Аха. Таза, эзилген эмес. Алган адам улакка чабат дең. Чабат, насип кылса. Бул атты улакка үйрөткөн болсо, ортонун ичине бербесе керек, а? Кудай кааласа. Өзүңүз бир чабап салып көрдүңүзбү? Бир кызыкчылыкка. А, кызыкчылыкка салып чабылып атты. Кирип атабы? Аа, жакшы, Кудай кааласа. Кирип чыгыштары жакшыбы? Жакшы, а? Билип жүрөт. Эл көрөт, билип жүрөт. Азыр биз, Айтал ака, аттын баасын айтайлы дагы, эл сурай турган кылып жакшы баа коюңуз. Аттын баасын айтылгандан кийин бир чабап көрсөтүп коелу, а? Жеңилдигин бир байкайлы, кандай дейсиз? Баасын айтың эми, канча дейсиз? Баасын эми 13 деп атам эми. 13 миң доллар. Кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот, а? Кем болот, сүйлөшөбүз. Кеми болот, соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Атты бир түз бастыр, эки жака бир бастыра бер, бир тездигин байкайлы. Мына заборго бир урса, заборду көчүрсө керек, а? Жөн урат тең. Жакшы. Аттын тени таза, Тени таза, Кудай. ден соолугу жакшы, а? Жакшы. Жебиши жайында. Баасы 13 миң доллар, кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, достор. Атты жолго чыгарып бир кое берип эми, а? Айтар эке, атты бир ушул жерден чуркатып көрсөтөлү дагы, мына видеону жыйынтыктайбыз экен. Соодаңызды берсин, жакшы клиенттер келсин, иншалла. Аттын чуркаганын видео акырында биз сиздерге бир көрсөтүп берели. А, кетти. Бул атты аябай жеңил экен, достор. Кой бер арузун, чыгарышты соңуна чыгарды, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар ушу менен.